Ассаламу алейкум. Каракол Капчыгайында, мына, Ала Көлгө кетчү көпүрөгө да жетип келдик. Бул жакта жазып турат, мына, Каракол, Караколго чыкса болот. Мындайынан Ала Көлгө чыгып туруп, Ала Көлдөн ары Алтын Арашанга ашып кетсе болот. Анан мына монтип возлер жасап, келген конокторду моякта монтип тосуп алып, магазинчик кылып коюп, бир туугандары шарт түзүп атыптыр. Тиги тоонун чокусунда болсо дагы монтип дааратканаларды жасап, аракет кылып атышат. Тазалыкты сактаган, караңыздар, мына, таптаза кылып, сонун болуп атыптыр. Жакшы, ассалам алейкум. Кандай досуңар? Жакшы, сонун. Бияк таптаза, сонун болуп калган турбайбы э? Зың э. Могул жерде момун баары эме болчу да. Ооба да, бияк кошмар болуп калган да. Таза кылып жөн эле азыр могу көпкө жаткың келет да. Ооба, эле болуптур да. Могу керемет экен, мына, туугандар, карачы, кандай керемет, сонун. Монтип өзүнүн кыргыз боз үйдө келген элдерди тосуп алып, маңдайдан мындай ас казоо. Кыргызстаныбыздын жаратылышы укмуш, эң сонун. Тигинде болсо бүркүт учуп жүрөт. Бул дагы бир жогору жактагы абанын бир кожоюну да, өйдөдөн ылдый карап айтып коет го: өтө көкөлөп өйдө учуп кетпе, түшкөндө жерге катуу түшүп каласың деп. Ошон үчүн жакшынакай биздин тоолорубузду жыргап, карап, кубанып коюп эле жүрө берели. Сонун очоккана, тигине очоккана жасап коюшкан туугандар биякта, эң сонун.